Азыр муну ичип алсак, канчадан келип турат? Акчабызды албай калабыз да. Чындап мага кереги жок депчи. Акчамды кайра кайрып берсе, квартирада жашасам деле ыраазымын азыр. 14 ай болду да, бир жыл 2 ай болду. Каккана башы. Ошто ушинтип Башыңды же. Сызга отуруп калсаң, туруп кетесиң го. Көчүгүң устаганда. Бул саска тыкты да. Кайсы закон менен иштеп атабыз? Буга чейин алданган жарандар боюнча 1592 арыз түшүп, ошончо иш козголуп, баягы 1 миллиард 300 миллиондой чыгым кеткен деп 21 кооператив иш козголгон. Булар мурдагы мыйзамдын редакциясы боюнча деле сот менен жоопкерчилик алышат. А бул жерде Министрлер Кабинети тарабынан аныкталуучу ыйгарымдыктуу орган. Мындан нары бул союз кооперативдер менен бергенде, мындан нары баягы тышкы башкарууну киргизүү же башкаруу правленияга келип аткандардын мурда мошенник болгон эмеспи, соттолгон эмеспи деген маселелерди кароо жагындагы ыйгарымдыктар баягы Министрлер Кабинетинин токтому менен аныкталат. Жалпы эле турак жай кооперативиндеги жанагы пирамидалардын пайда болгондуктары, алардын башаламандык башкарууларын тартипке, бүгүн заман талабына келтирүү жана жоопкерчиликтерин күчөтүү үчүн иштелип чыккан да. «Келечек» деген кооператив боюнча менин колумда шайлоочулардан келген кат бар. Ушул кооператив боюнча маалыматыңар барбы? Болсо, кандай иштеп атат, ишмердүүлүгү кандай ушул кооператив? Кооператив дедиңиз? «Келечек». Бизде жок экен бул «Келечек» боюнча. Жок. Демек, ушул сыяктуу сизде а? Бул кооператив боюнча кайрылуу болбоптур биздин ички иштерибиз. Негизи ушул кооператив барбы, тизмеде барбы мыйзамдуу иштеп аткандардын арасында? Бул кооператив бар, мамлекеттик каттоодон өткөн. Кандай ишмердүүлүк? Эми ишмердүүлүгүн азыр биз айта албайбыз. Эми укук коргоо органдарында арыз жок, барбы, жок деп менин коллегам айтып атат го. Урматтуу депутаттар, анда сунуштар менен мыйзам долбоорду добушка коем. Ким макул? Макул, единогласно, чоң рахмат. Биз деле ойлоп атканбыз болобу, болбой калат деп, бирок болду, баары жакшы, ишеничтүү. Кооперативге, «Келечек» кооперативге чоң рахмат. Кут болсун, мынакей сиздерге документтериңиз. Үйүңүз кут болсун, ак токтой үйлөрдөн болсун. Бир эле ушул компания честный иштеп беришти. Чоң рахмат бул компанияга, чоң чоң рахмат. Үйдүн тех паспорту. Байкеге силердин көзүңөрчө ыйгарып койгонго уруксат этиңиз. Ассалому алейкум, байке. Ак өргөңүз кут болсун. Бул сиздин.